Салам алейкум, Кыргызстандтар. Салам алейкум, бардык элдер. Кече күнү мен бүгүнкү кайрылуум бул Садыр Нуркожоевичтин тарапташтарына, ошонун колдоочуларына кайрылгым келет да. Мен өзүм дагы Садыр Жапаровду колдоймун, анын президент болушун да каалаймын да. Башынан баштап эле, ушул 5-инен баштап эле мен ушул Садыр Жапаров президент болсун деп эле, ошо 6-сынан баштап эле 5 түндөн баштап ушинтип келатамын да. Колдоочу болуп, керек болсо фанаты да болуп. Көчө Facebook'та прямой эфирде мен Садыр Жапаровга кайрылгам да. Анан Садыр Жапаровга кайрылгандан кийин эмне болду дебейсиңерби? Комментариялар жаады да. Телефондар чалына баштады. Мурун магачы айтышты да, силер Садыр Жапаровдун тарапташтары, силер сөгүнөсүңөр, анан кийин силер болсо ар нерсени ар кандай адамдарды коркутасыңар, анан өлтүрөм, житирем, анан кийин сөгүнө бересиңер деп айтышты. Мен кайрадан защита кылчумун да. Кой, жок, Садыр Жапаровдун тарапташтары андай эмес. Мен да Садыр Жапаровдун тарапташымын. Мен Садыр Жапаровду колдоймун. Сөгүнбөйбүз, баары жакшы дечим да. Бирок мен көчө өзүм Садыр Жапаровдун тарапташы болуп, колдоочусу болуп деп башынан беричи. Анан мен Садыр байкеге кемчилигин айтсам, Садыр Жапаровдун тарапташтары астынан комментариялары дагы, телефондору дагы, мессенджер аркылуу да чалып, жаман сөздөрдү ооздорунан жөн элечи, кызы болбой, эркеги болбой, оозунан жаман сөздөр чыгып, сөгүнүп саңырып, сатылдың, сен да сатылдыңбы, ким сага акча төлөдү депчи. Өй, Садыр Жапаровдун тарапташтары мага эч ким акча төлөгөн жок. Мен деле Садыр Жапаровду колдоймун. Мага эч ким акча төлөгөн жок. Жана мени эч бир политик менен эч качан мондай кол алыш элекмин. Садыр Жапаровдун өзү менен дагы. Башка силер айтып аткан Мадамаров болобу, Текебаев болобу, башкалар менен эч кимиси менен таптакыр могул саясатчылардын эч ким менен кол алыш элекмин. Мен да жөнөкөй жаранмын. Андан кийин мен бир нерсени айткым келет да, могу биздин Кыргызстандачы. Кыргызстанда силердин да джунгли законун алып келет атасыңарбы? Айтсаңар, не джунгли законун алып келет атасыңарбы? Джунгли закону кандай? Джунгли закону деген бул ал жерде ким күчтүү болсо ошол гана сүйлөйт. Ар бир адамдын сүйлөгөнгө укугу бар. Ким сүйлөсө эле аны оско чабып эле, сен өлтүрөм, анан житирем, анан үйүңө өрттөп кетем деген джунглиде закон ошондой. А Кыргызстанда мыйзам бар да, киши өлтүрүп, бирөөнүн укугун тебелеп, ар ким өзүнүн оюн айтканга, өзүнүн көз карашын айтканга укуктуу Кыргызстанда. Туурабы? Биз ошону карашыбыз керек. Не джунгли законун менен жашаганга келип жатабы? Могул Садыр Жапаровдун колдоочуларына айткым келет да, бүгүнкү кайрылуум ушул Садыр Жапаровдун колдоочулары. Мен да Садыр Жапаровдун колдоочусумун. Мен да аны колдоп, мен да президент болушун каалаймын. Бирок кээ чындыктарды айтып коюш керек да Садыр байкегечи. Өзүмдүн көз карашымда мен Садыр Жапаровдун колдоочусу катары, тарапташы катары, аны президент болушун каалаган адам катары, мен да өзүмдүн көз карашымды айтып коюшум керек да. Мен ал жерде жанында жүрбөсөм, туурабы? Мен да голосумду берем да президенттикечи. Ошон үчүн мен өзүмдүн көз карашымды айтып коюшум керек. Эми джунгли законун алып келели деп атасыңарбы мында? Мен элдердин баары айтса ишенбей айткам. Садыр Жапаровду менен сөгүнүп атат, өлтүрөбүз, житиребиз деп өтүпчү. Силердин да ошол көчө өмүрдө жана бакайда постоянно интернеттен чыгып калат го, кыйкырып көрүлөтчү, үйүңөргө барасың, өрттөйбүз депчи. Джунгли законуна жашаганга келет да. Джунгли закону Кыргызстан боюнча мен өзүм казармандан боломун да. Казарман дегенде тиги актал адамдары казармандык боломун. Казарманды 97-жылдары джунгли закону деп газетага жазып чыгышкан да. Казарманда деген джунгли закон иштейт депчи. Жөнөкөй Кыргызстан мыйзам иштеген эмес аякта. Мына мен ошол казарманда туулуп өсүп, ошол жерде чоңойгонмун. Ал жерде чындап эле джунгли закону болчу. Джунгли закону деген эмне? Мен өзүм эсимде, мен өзүм билемин да. Ар дайым көчөгө чыкканда милиция бар экенин да билген эмесмин мен. 2000 жылга чейин ушул жерде казарманда милиция бар экенин,
казарманда бир мыйзам бар экенин, казарманда бир ушундай бир мыйзам таласын деген түшүнгөн эмесмин. Антке үчүн көчөгө чыкканда ал жерде джунгли закону болчу. Джунгли закону деген кимде күчү болсо, постоянно балдары менен мушташыш керек болчу, постоянно балдары менен конфликт болуш керек болчу. Ар кандай толпа, группировка, ар кандай ушундай чөйрө болчу. Ошон үчүн газетага жазып чыккан казарман бул деген джунгли закону депчи. Казарманда ошондой джунгли закон иштечи. Ал деген жакшы эмес. Ал жакшы эмес. Көчөгө сен чыкканда сен безопасный эмес болчусуң. Сен деген сүйлөй албайсың эч кимгечи. Сен сүйлөшүң, сенде күч болуш керек болчу. Сенде деген балдар болуш керек. Сен талпаң күчтүү болуш керек. Сенин деген таасириң болуш керек. Самое главное, сенин группировкаң болуш керек да. Ким сүйлөсө эле анын барып оозун жаап баса калып сабап ушинтип киришчи. Мына 97-жылы 2000-жылдары казарманды газетага жазып чыккан джунгли деп. Мен ошондой джунгли законунда жашаганмын. Анан силер азыр мен көчө Садыр Жапаровка кайрылсам, силер болсо жөн миңден ашык адам өлтүрөм, житирем, сатылдың, анан тияк бияк деп айтсыңар да. Мени билбей туруп силер каяктан сатылдыңар дасыңар? Айтсаңар? Ошону токтоткула. 2000-жылдан баштап Кыргызстанда конституция мыйзам деген иштеп баштаган. Азыр бизде мыйзам жокпу? Бирөө сүйлөсө эле анын үйүн өрттөп кетем. Анын үйүн сен оозуң талкалап кетем анан. Не деген эмени алып келатасыңар? Анан, конечно, силер наоборот Садыр Жапаровдун эмесин, авторитетин чүйрөп атпайсыңарбы? Уккан мен өзүм мурун защита кылып жүрчүмүн, менен өзүм таң калдым. Мен өзүм Садыр Жапаровду колдоп туруп, анан кайра мени өлтүрүп кетем, анан өрттөп кетем анан деп оозуңар менен кызы дагы, эркеги дагы сөгүнөсүңөр да. Эмне силер эле сөккөндү билесиңерби? Же силер эле сөккөнгө укуктуусуңарбы? Эмне джунгли законун алып келип атасыңарбы? Ар бир адамдын өзүнүн укугун айтыш керек, өзүнүн көз карашын айтыш керек да. Биз ошондой мыйзамдуу өлкөдө жашашыбыз керек. Ар бир адам өзүнүн көз карашын айтып, ар бир адам өзүнүн ой жүгүртүн айтып, эгер менин лидериме каршы бирөө айтып атса, аны өлтүрүп кетем, анан житирип кетем дебеш керек. Анын да оюн угуш керек. Биз ошондой мыйзам таласында жашашыбыз керек. Анан бирөө сенин лидериңе каршы эле же туура эмес кемчиликтерин айтып койсо эле, аны өлтүрүп кетем, анан житирип кетем, анан кийин сөгүп сагып, анан сатылып кеткенсиң, анан эшесиң депчи. Бул не деген заманды көргөзүп атасыңар? Ошондо джунгли законун кайра 97-жылдагы джунгли законун алып келели деп атасыңарбы? Айтсаңар? Мен ошо түшүнбөй атам, могу интернеттен көрүп калам, Бакай деген бир байке кыйкырып калат да. Бирөө Садыр байкеге каршы чыкса эле, биз барабыз анан үйүңөрдү өрттөп кетебиз депчи. Биз кайсыл заманда жашап жатабыз? Мыйзам талаасында жашап жатабызбы? Кыргызстанда өкмөттө мына мыйзам деген барбы? Полиция, тияк деген барбы? Же эмне сөз бирөөнө каршы айтып койсо эле, ой жүгүртүсүн айтып койсо эле, анан сөз эле өлтүрүп кетем, анан кийин үйүңө өрттөп кетем, анан кийин каякта жүрөсүң депчи. Садыр Жапаровдун тарапташтары, мен силерге кайрылып жатамын. Силер ошентип айтып аткан джунгли законун да мен жашаганмын. Көп жыл жашаганмын. Мен билем андай джунгли законун. Джунгли деген ким күчтүү болсо ошол сүйлөйт, ким күчтүү болсо ошол бийлик кылат. Ошон үчүн мындайыңар токтоткула. Айырмасы жок. Кыргызстанда дегенче биз ошондой эмени түзүшүбүз керек. Атмосфераны түзүшүбүз керек. Бардык адам өзүнүн оюн эркин айта алган, өзүнүн көз карашын сенин же менин көз карашыма карама каршы болсо дагы, сенин же менин лидериме карама каршы айтып атса дагы, биз анын сөзүн угуп, туура кабыл алганды үйрөнүш керек. Анан кийин аны өлтүрүп кетем, анан өрттөп кетем, анан кийин житирип салам депчи. Бул не деген эмени заманда алып келели деп ойлоп, не деген заманда жашап атасыңар? Азыр деген 21-кылым демократиялык өлкө Кыргызстан. Ар бир адам мына демократия дегенде
Ар бирибиз телефонго чыгып өзүбүздүн көз карашыбызды, оюбузду айта алабыз. Өзүбүздүн позициябызды айта алабыз. Туурабы? Биз ошондой өлкөнү курушубуз керек. Кайрадан джунгли законун алып келбегиле. Джунгли законун мен жашабагыла. Джунгли законунда мен жашаганмын. Кыргызстанда мыйзам бар, ар бир жерде мыйзам бар. Түрмөнүн өзүнүн мыйзамы бар. Кыргызстан өлкөсүнүн өзүнүн мыйзамы бар. Кыргызстан өлкөсүндө мыйзамды сакташ үчүн, элдер бири-бирин жеп салбаш үчүн, элдер бири-бирин кырып салбаш үчүн полиция деген бар. Милиция деген бар да акырычы. Анан кийин мен ошону Кыргызстандагы ошол азыркы турган бийликтен ушул нерсени көзөмөлдөгүлө. Себеби деген кайсы бир лидерге карама каршы айтып койсо эле өзгөчө Садыр Жапаровдун колдоочулары, тарапташтары. Силер түшүнгүлөчү бир нерсени. Силер наоборот Садыр Жапаровдун авторитетин түшүрүп атасыңар. Эмесиптен Садыр Жапаровду аны зектеп, аны айыптап жатышат. Силердин айыңардан. Анткечи силер ошентип сөгүнүп сагынып, ар кимди өлтүрүп кетем, үйүн барып өрттөп кетем дейсиңер да. Ушул роликтти тараткачы могу Садыр Жапаровдун тарапташтары, колдоочулары угуп кичине мына акылына келсин. Эгер Садыр Жапаров президент болсун деген каалооңор чындап болсо, акылыңар келеле. Антип ар кимди коркутуп, үркүтүп, сөгүп, сагып эле ызы чугула бербегилечи. Ошентип наоборот Садыр Жапаровдун, Садыр Байкенин авторитети түшүп атат. Ошондой силердей менен мына мен көчө Садыр Жапаровго кайрылганда алдына жөн элечи. Бүт бардыгы эле сөгүнүп сагынып, өлтүрөм анан житерем дейт. Сатылып кеткенсиң депчи. Мен эч кимге сатылган жокмун. Мен кимге сатылмаган? Мен наоборот Садыр Байкени президент болсун деп турамын. Бирок ага да кайрылуун чындыкты айтып койгум келди да. Ошондуктан бүгүнкү кайрылуум мына Садыр Жапаровдун колдоочулары, тарапташтары. Мен силерге айтып кетемин. Силер айтып аткан нерсенин бардыгы бул джунгли закону. Джунглиде кимдин күчү болсо, кимдин группировкасы болсо, кимдин талпасы болсо, ошол күчтүү болчу. Ошол джунгли законунда мен жашаганмын. Мен казармандык боломун. Казарманда джунгли керек болсо газетага чейин чыккан. Казарманда джунгли закон иштейт деп. Либо казармандыктан сурап көргүлө. Ошон үчүн мен айтып коюм келет да. Садыр Жапаровдун колдоочулары ошентип джунгли законундагы адамдардай болуп, ар кимди өрттөп кетем, анан өлтүрүп кетем, анан үйүң өрттөп кетем дей бербегиле. Ошол аркылуу элдин баарын үркүтүп атасыңар. Ошол аркылуу элдин баарын үркүтүп, ошол аркылуу элдин бардыгы Садыр Жапаровго тескери карап атат. Именно силердин айынан. Башка бирөө каршы айтып атса Садыр Жапаровго чыдап, анын ой жүгүртүүсүндагы укканга үйрөнүшүбүз керек. Мол айтам, койчай, какой привет, такой ответ дейт. Ким какой привет? Андай болбош керек. Какой привет, такой ответ деген бул джунглиде гана. Джунгли законунда гана ошондой. Какой привет, такой ответ деген. Биздин Кыргызстанда мыйзам деген бар. Демократия өлкө. Ким кандай айтса, анын ой жүгүртүүсүн угуп, анын ою менен эсептешип, ушундай мондай биз ошондой өлкөнү курушубуз керек. Оюңузча канткенде оңолобуз дейт. Канткенде оңолобуз. Бири-бирибизди уга билип, бири-бирибиздин лидерлерибиз бири-бирине карама каршы айтып атса, анан бири-бирибиз менен кырылышып, эгер биз сага жакпаган же мага жакпаган ойду бир айтып койсо эле, аны өлтүрүп кетем, анан үйүңдү бар өрттөп кетем, анан каякта жүрөсүң деп коркутуп эмес. Андай өлкөнү биз курбашыбыз керек. Биз деген мына чыкканда бардыгыбыз укуктуубуз. Ушуну билип алла кыргыз элим.
Кандай гана адам болбосун, Садыр Жапаровдун колдоочуларыбы, Мадумаровдун колдоочуларыбы, алар да адамдар да. Эмне эле алар ошол адамдар үчүн ызычы болуп атасыңар? Айтсаңар? Эмне эле ошол бири-бирине карама каршы айтып койсо эле ызылдап атасыңар? Мен дагы, силер дагы бардыбыз Кыргызстандын жарандарыбыз. Кыргызбыз, акыры. Ошон үчүн жөн эле бирөө-бирөөүнө карама каршы. Адамдар өтөт. Садыр дагы, Мадумаров дагы, башкалары да өтөт. Бийликке келет. Бирок биз чындап демократик өлкөнү түзөсөк, баардыгыбыз бирдей болуш керек. Бири-бирибизди сыйлай билиш керек. Мен эч кимди жамандаган жокмун. Эч кимди жамандагым да келбейт. Ар бир адамдын кемчилиги бар. Бирок Мирбек Абылгазиев айтып атат. Соң анан өзүң оңолосуң дегенде, ар бирибиз өзүбүздү карашыбыз керек. Өзүбүз оңолсок, чындап коом да өзгөрүлөт да. Ошон үчүн мен бүгүн ошону айтып кетким келет да. Токтоткула. Садыр Жапаровдун тарапташтары ушинтип сөйгөнүп, сагынып, анан өлтүрүп кетем, анан жолукчу мага үйүңдө барып эметип кетем дегенден токтоткула. Силер андай жунгли законунда мен деле жашаганмын. Үйүңдө өтүп кетем. Көчөгө чыкканда постоянно балдар менен мушташта, постоянно сабап кетип, постоянно милициянын бар экенин да мен сезген эмесмин. Мына ачык айтып коеюн. Казарманда ошо 97-жылдар 2000 жылга чейин милиция бар экенин дагы. Вообще биздин Кыргызстанда милиция экенин билген эмесмин. Керек болсо Бишкекке 90-жыл мен келгенде, 97-жыл келгенде Бишкекте да милиция бар экенин да билген эмесмин. Мына мен өзүм ошол заманда милиция бар экенин, Кыргызстанда мыйзам бар экенин, сени бирөө коргой турганын билген эмесмин. Себеби деген көчөгө чыксаң, Ош базардын алдында дагы бандиттер отурчу да. Подземкаларда бандиттер отурчу. Постоянно студент болуп жүргөндө ар кандай тиги балдар келип постоянно студенческий билет талаш, проездной талаш, постоянно мушташ, постоянно ызычуу болчу 97-жылдары. 2000 жылга чейин. Мына ошону жунгли закону дейт. Ким күчтүү болсо, ошол жерде ошол сүйлөчү. Ошонун бийлиги болчу. Андан кийин Кудайга шүгүр, мыйзам элдердин бардыгы мыйзамды сактап баштады. Элдердин бардыгы мындайча айтканда полиция, милицияда бийлик пайда болду. Милиция мындайча айтканда кичине болсо да бар экенин билип калдык. Ар бир Кыргызстандын жаранын мыйзам коргош керек. Ар бир Кыргызстандын жаранын ошол милициялар коргош керек да. Анан жанагы тиги бирөө каршы сүйлөп койсо эле анан кийин өзгөчө ушу Садыр Жапаровдун колдоочулары, тарапташтары чыгып алып эле өлтүрөм, життирем, үйүң бар өрттөп кетем эле дейсиңер да. Эмне силер өзүңөрчө мыйзам жасап алдыңарбы? Жунгли деген закон мыйзам жасап алдыңарбы? Кыргызстанда мыйзам бар, ар бир адамдын укугу бар сүйлөгөнгө дагы. Ар бир адамдын укугу бар. Ошон үчүн мен айтып кетерим, Кыргызстанда мыйзамдуулук иштеш керек. Мыйзамдуулук деген эмне? Силер да, мен да, силерди дагы, мени да мыйзам коргойт. Ошон үчүн биз мыйзамды бузбай жашашыбыз керек. Жунгли законун алып келбегиле, же жунгли закону менен жашайбыз деп, же жунгли закону 97-жылдары, 2000-жылдары болгон. Ошол жунгли законунда мен жашаганмын. Билемин мен. Даже мен ошо жунгли закону деп атаган казарманда төрөлүп, өсүп, ошондой чөйрөдө жашаганмын мен. Садыр Жапаровдун тарапташтары эмес го коркуткан. Мен өзүм көчө кайрылганда 1,5 миң. Мен көчө кечинде прямой эфирден кайрылганда
Садыр Жапаров, мен өзім Садыр Жапаровты қолдаймын, анын президент болушун каалаймын. Бирок мен жөн эле Садыр Жапаровдун кемчиликтерин айтып Садыр Жапаровго кайрылганмын. Мен анын тарапташы катары. А бирок карасам 1,5 мың комментарий, жалаң сөгүнү, өлтүрүп кетем, житирип кетем, мессенджерден чалып, SMS жазгандар көбөйүп кетти. Сатылдың анан кейін, сен өлтүрөсүң, житирөсүң, кайда жүрөсүң депчи. Мен Бишкекте эле жүрөм. Такси кызматында иштеймин. Келгилечи ошол мага. Эгер өлтүрүп кетем эле, житирип кетем десоң, ошо келгилечи. Ошон үчүн мен ушул роликтти тараткач, ушул бардык ушул Садыр Жапаровдун тарапташтары акылыңарга келгиле. Силер наоборот Садыр Жапаровдучу наоборот силер анын авторитетин түшүрүп атасыңар. Мен өзүм жеке мына көчө көрдүм. Мен өзүм шок болуп атам. Мага мурун айтышчы. Ушундай деп мен наоборот защита этчимин. Жок, Садыр Жапаров. Мен да Садыр Жапаровдун колдоочусумун. Башынан эле, бешинен бери эле келатамын. Мен деле Садыр Жапаровдун фанаты сыяктуу жөн эле Садыр Жапаровду мактап келатамын. Ал жакшы киши, ал туура ишти кылат деп айтып келатамын. Деп мен өзүм айтчымын. Анан кийин ишенбейчи. Анан эми өзүм көчө ошого кабылганда таң калдым да. Хотя мен Садыр Жапаровду шайлабагыла же ал жаман деген жокмун. Мен жөн Садыр Жапаровдун колдоочусу катары эле өзүмдүн оюмду айттым, пикиримдичи. Анан кийин эле кайра мени жөн эле саткын, анан канча акча берди? Ким мага акча бермегиле? Ким мага акча берет? Айтсаңар? Мен бир адамды монтип ыйык тутпайм. Кудайдан башка эч ким ыйык эмес. Кудай баардан жогору. Бардык адамдар биздин кемчилигибиз бар. Бүт адамдын бардыгы биздин кемчилигибиз бар. Бүт бардыгынын кемчилиги бар, ошону билип койгула. Менин да кемчилигим толтура. Силердин да кемчилигиңер толтура. Кыздардан бери сөгүнүп турсуңар да, жашынакай эле кыздар сөгүнүп, сагынып, жөн эле жаман сөздөрүн баарын айтыпсыңар, Силер наоборот ушу Садыр Жапаров келишине тоскоол болуп жатасыңар. Жана сөгөнөктөр. Улам эле сөгүнүп эле анан кийин бирөөнүн үйүн өрттөп кетем, өлтүрүп кетем дегендерчи. Силер мына акылыңар менен ойлонбойсуңарбы? Эгер чындап Садыр Жапаров президент болуп Кыргызстанды оңойт деген чындап оюңар болсо, Садыр Жапаровго каршы айтабы, кемчилигин айтабы, аларды сөгүп сагып өлтүрөм, житирем дебегиле. Алардын оюнда уккула. Мейли алар туура эмес маалымат берип атабы. Силер сабырдуу болула да. Анан силердин ошо мен өзүм Садыр Жапаровдун колдоочусу, тарапташы болупчу 1,5 мың комментарий, жалаң сөгүнгөн, өлтүрүп кетем, житирип кетем деген баарын мага жазганын көрүп, мен өзүм таң калып шок болуп атам азырчы. Көчө кечинде чыкпадым прямой эфиргечи. А бүгүн эртең менен просто шок болдум да. Ушундай да адамдар, бул не деген адамдар депчи. Башканы эмне кыласың, өзүң сөгүнбөй. Мен сөгүнгөн жокмун. Азыр мен сөгүндүмбү? Же мурун көчө сөгүндүмбү? Мен сөгүнгөн жокмун, эч кимди сөккөн жокмун. Эч кимдин аброюн түшүргөн да жокмун. Эч кимди неме кылган жокмун. Эч кимдин авторитетин түшүргөн жокмун. Бардыгын оюн уга билишибиз керек. Бардык адамдардын оюн уга билишибиз керек. Ошон үчүн мен кайрылып кетем да. Бул Садыр Жапаровдун колдойм деген адамдар болду, силер да тототкула. Көчө мен Садыр Жапаровго кайрылганмын. Садыр байке деп өзүмдүн оюмду айтканмын. Мен өзүмдүн оюмду айтканга укугум бар Кыргызстанда. Силер да өзүңөрдүн оюңарды айткан укугуңар бар. Биз ошондой өлкөнү түзүшүбүз керек. Бардык адамдардын айтканга, оюн айтканга, көз карашын айткан укугу бар. Сага жагып атабы, жакпай атабы? Мага жагып атабы, мага жакпай атабы? Мен да угушум керек. Мен да угуп, мен да аны кабыл алганды билишим керек. Кыргыздар, биз ошондой өлкө куралыбы? Бирибиздин оюбузду угуп, бирибиздин көз карашыбызды угуп, бирибизди сыйлай билген. Эгер силер азыр
силер эгер ошентип бирөөнүн укугун тебилип атсаңар, бирөөнү сөгүп сагып, бирөөнү өлтүрөм анан үйүңө өрттөп кетем деп атсаңарчы, эртең күнү башкалар да силердин үйүңөрдү өрттөп кетем дейт. Башкалар да силерди өлтүрүп кетем дейт. Ошондо джунгли закону мен жакшы билемин. Джунгли законунда жашаганмын. Мен анда джунгли законунда жашагым келбейт. Мен Кыргызстандагы мыйзамдуулук сакталган, ар бир адамдын укугу тебеленбей, ар бир адам өзүнүн укугун коргой ала турган, мыйзам менен коргой ала турган өлкөдө жашагым келет. Ар бир адам мыйзамга таянып, ошол мыйзам аны коргой турган өлкөдө жашагым келет Кыргызстанда. Мен джунгли законунда жашагым келбейт. Джунгли законунда жашаганмын мен. Жакшы билемин. Мени тааныгандар билет. Казарманда джунгли закон болчу. Ал жерде деген сен күчтүү болбосоң, сенин жаныңда досторуң, талпаң, группировкаң күчтүү болбосо, токмокча көчөгө магазинге бара албайсың керек болсо. Магазинге, центрга барганда постоянно мушташ, центрга барганда постоянно кырылыш болчу. 2-ден 3-төн бала болуп жүрчүсүң. Ошондо джунгли законунда мен жашаганмын. Андай жашоонун мага кереги жок. Мага Кыргызстанда мыйзам сакталган, ар бир адам кандай көз карашта болбосун, аны мыйзам коргоп турган өлкөнү биз курушубуз керек. Анан кийин джунгли законун алып келбегиле. Мен кайрылып кетемин. Кыргызстандагы ошол башкана органдар, ошол полиция болобу, башкалар болобу. Бирөө айтат, я хочу, как в Америке жить, но у нас скоро будет Северная Корея. Америкада кандай? Америкада мен сыяктуу, сиз сыяктуу жөнөкөй жаран, акчасы жок болсо, бийлиги жок жөнөкөй жаран өзүнүн укугун коргой алат. Америкада, Европадачы. Ошон үчүн ал жакта демократия, ал жакта укук коргоо бар. Ар бир адам өзүнүн укугун коргоп, мыйзамга таянып жашайт. Биз кимге таянып жашайбыз? Авторитеттерге таянып жашайлыбы? Бир туугандар, джунглиде авторитеттерге таянып жашашат. Мен аны жакшы билемин. Бизде казарманда 97-жылы, 2000-жылы авторитеттерге кимдин баласы болсоң, кимдин группировкасында болсоң, ошол адамга таянып жашачубуз. Джунглиде ошондой. Джунглиде арстандын жанында жүрсө, же карышкырдын жанында жүрсө, же элбирстин жанында жүрсө, ошондо алар коопсуз болот. Биз Кыргызстанда өзүбүздүн, биз бир адам бизди коргой тургандай, адам бизди коргой тургандай заманды алып келишибиз керек. Бизге авторитеттердин кереги жок. Авторитет эч ким тутпаш керек. Эч кимди монтип көкөлөтүп асманга чейин көтөрбөшүбүз керек. Айырмасы жок. Кандай ат болбосун, Садыр болобу, Мадымаров болобу, Бакыт Калмаматов болобу, Текебаев болобу, адамдардычы биз авторитет кылбашыбыз керек. Бизге авторитет мыйзам болуш керек. Ошондо теңчилик болот. Анан кийин бир адамдарды авторитет кылып, ал адамдарды коргоочу катары, ал адамды тутуп берсекчи, башка да бир адам чыгат. Башка да бир лидер чыгат. Кыргызстан ошондон кута албай атабыз 30 жылдан бери. Улам эле бир адамды монтип эле даңгазалап эле, анан ал адамды авторитет кылып эле, анан ким ал адамга каршы сүйлөп койсо, ошол адамды эле баса калып эле керек болсо өлтүрүп да жиберишет да. Ошон үчүн мен кайрылып кетем. Сураңызчы силерден. Садыр Жапаров президент болсун десеңер,
Кыргызстанды укуктук өлкөгө алып келгиле. Өзүңөр ойлонуп көргүлө. Мен бирөөнү сөгүп атып, мен бирөөнү өлтүрөм, мен бирөөнү үйүн бар өрттөйм деп ойлонуп көрсөңөр. Силер эмне Кыргызстанды басып алдыңар беле эмне? Же Кыргызстан силерге тиешелүү? Айтсаңар, же силер мыйзам деген жокпу? Кыргызстанда мыйзам деген жокпу эмне? Бирөөгө каршы сүйлөп койсо эле аны өрттөп анан өлтүрүп эле сабап киришти депчи. Андай болбош керек. Жөнөкөй күчү жок жалгыз адамдагы мен мурун жаш кезде ошентип ойлочумун. Бул неге жөнөкөй адам ээн эркин магазинге бара албайт депчи. Мына мен айтып атам, жуңле закондо жашаганмын Казарманда. Ал жерге ээн эркин магазинге да бара албайсың. Казармандык балдар угуп атса билет да. Казармандтардын баары билет. Биз кандай заманда жашаганбыз, кандай. Кийин Бишкекке келгенде эле Бишкек деле 97-жылы ошондой болчу. Мына мен өзүм билемин. Бишкекте Ош базарга барсаң, Ош базардын алдында балдар отурчу постоянно. Подземкалардын алдында турчу балдар, постоянно балдар тоношу. Көлөөгө барсаң, Төкөлдөштө постоянно мушташ кырылыш болчу. Төкөлдөштө жашаганмын. Бишкекте Төкөлдөштө жашачубуз. Ал жерде Төкөлдөштө Төкөлдөштөчү Бишкекте 97-98-жылы мен студент болуп келген мезгилде жашаганмын. Ошон үчүн ал жерде монтип казарманттар бир мондай коронун ичинде жашачубуз. Казарманттар бир гана мондай бир турганда гана ошол жерден кени ээн эркин баса алчубуз. Ошол сыяктуу таластыктар, көлдүктөр, башкалар. Мына ошол заманга келелиби? Ошол заманга баралыбы, кайтып баралыбы? Ал заман деген бизге кереги жок. Эмне ошол заманды алып келе аласың? Ал заманда жашаган мен. Сен эгер группировкаң болбосо, сенин талпаң болбосо, сенин досторуң болбосо, сен нормальный дем ала албайсың. Биз андай өлкөнү бизге кереги жок. Ал убакыттан биз өткөнбүз уже. Биз деген ар бир адамдын укугу корголгон, ар бир адамдын укугун мыйзам коргош керек. Ал эмне мыйзам аткарылыш үчүн мону полиция, милиция деген ошолор көзөмөлдөш керек. Монда жөн эле бирөө көз карашым карама каршы айтып койсочу, ошондо эле барып эле өрттөп кетем, анан өлтүрүп кетем, каякта жүрөсүң дегендерди кармабайсыңарбы? Урматтуу укук коргоо тиги полициялар, каякты карап атасыңар? Следовательдер, башкалар, каякты карап атасыңар? Интернетте өлтүрүп кетем, житирип кетем деп шунун баарын карабайсыңар? Эмне бизде жокпу полиция деген? Ошондойлорду оңой эле да. Алардын эмеси Facebook'та аккаунттары бар. Мына көрдүңөрбү кыргыз элим? Ошон үчүн мен көчө айтып чыктым. Биз деген ошон үчүн мен айтып чыктым көчө. Садыр Байке деп. Садыр Байке могул жаш партиядагы жаш партиядагы жаш кыздар, балдар бар экен, юрист балдар бар экен, юрист кыздар бар экен. Менен баянтөн бери мына интернеттен көрүп атамын, телевидениядан көрүп атабыз. Күчтүү юрист кыздар бар экен. Оозду ачыра турган. Күчтүү юрист балдар бар экен, жаш балдар. Ошолорду көтөрөлү деп айтып атам. Садыр Байке ошолорду алып келиңиз. Муногул парламенттеги азыр отургандарды бардыгын кетирип, ошол жаш кыздар, жаш балдарды алып келиңиз. Мен аларды көрүп суктанып атамын. Ошондой чындап мыйзамды так билген, чындап мондай мыйзамга коргонгон билимдүү жаштар көп экен. Ошолорду алып келиңиз, Садыр Байке деп мен көчө кайрылганмын. Мен Садырга каршы чыккан жокмун. Садыр Жапаровду жамандаган жокмун. Болгондо кайрылдым. Ошондой жаштарды алып келиңиз парламентке. Одномандатный дегенде айылдан бир киши сайласа, алынып аяктан только байлар гана өтөт. Жөнөкөй мен сыяктуу же жанагы юристтер
жаш юрист балдар кыздар келе албайт. Алардын акчалары жок да. Адна мандат не болсо, билем мурун адна мандат болгондо казарманда кимдин акчасы болсо, бай болсо, ошолорго шайлап койчу. Жылкы союп, анан кийин эметип. Ошон үчүн мен адна мандатныйдагы да макул эмесмин. Ол партия эле жакшы. Бирок мына партиянын порогун азайтпады туурабы? 3%ке түшүрдү. Жанагы салымын да азайтты. 1 миллион сом кылыпчы. Эми жалаң жаш юристтерди алып келиш керек экен. Мен ушул жакын арадан бери ушул өзгөчө телевидениядан көрүп, интернеттен көрүпчү. Өзгөчө кыздарга таң бердим да, ошо юрист кыздаргачы. Юрист кыздар бар экен. Жөн элечи. Ошолор айткан, ошолор коргоп жаткан, ошолордой болуп мыйзамды билген адамдар неге депутат болбойт? Бизнесмендерди, бизнеси барларды, вообще бизнеси барларды, соодагерлерди таптакыр жолотпош керек экен депутаттыккачы. Ошон үчүн мына мен 5-inde 6-сында өзүм ошонто ойлогомун. Эми түшүндүм. Эми мен ошондой жаш юрист кыздарды, жаш юрист балдарды депутат болушун каалаймын. Мен ошолор үчүн эми мына чыкканда ошолор үчүн күрөшөмүн да. Ошолордун ошол жака барышына. Себеби ошол жаш юрист кыздар, жаш юрист балдар, мына телевизиядан көрүп атабыз. Ошолор барса, ошолор чындап Кыргызстанга чындап мыйзамды алып келет. Чындап ар бир адам мыйзамга таянала тургандай бир коомду алып келет. Ошондой коомду алып келет ошолор. Башкалар алып келе албайт. Муну парламентте отурган бүт эскилер. Эч кимиси андай бизге коомду, андай бизге жашоону алып келе албайт. Мен буга көзүм жеткен. Көзүм жетти дагы. Ошон үчүн негизи албетте могул 4-октябрда болгон шайлоого каршы 5-октябрда чыкканбыз. Мен эми ошол жөнүндө чындыкты айтып коюм келет да. Мен ошолду көргөн адам катары өзүмдүн оюмду айтып коюм келет. 5-октябрда керек болсо Сооронбай Жээнбеков кетсин деген дагы ой дагы идея да болгон эмес. Мына мен силерге айтайын. Мен ошол жерде жүргөмүн. Эч ким Жээнбеков үчүн ойлонгон эмес. Болгон эле 5-октябрда талап кандай болгон? Мынагу адилетсиз шайлоо жокко чыгарылсын. Мекеним Кыргызстан, биримдик партиясы, Кыргызстан партиясы. Билебиз, көрдүк бардыгыбыз. Акча менен сатып алып, подкуп болуп, ушундай болду. Ошолор гана жокко чыгарылсын, шайлоого катышпасын деп ар бир 2 саат сайын ошентип Сооронбай Жээнбековго биз талап коюп чыкканбыз 5-октябрда. Ал жерде эч кандай бир лидер үчүн чыккан эмеспиз. Садыр Жапаров үчүн дагы, Мадумаров үчүн дагы. Дагы ким бар? Жекебаев үчүн дагы. Эч бир лидер үчүн чыккан эмеспиз 5-октябрда. 5-октябрда ошол шайлоо адилетсиз болуп калды деп, ошону жокко чыгарылсын деп чыкканбыз биз. Ошо элдин бардыгын эмес болгон. Пандемияда элдин бардыгы кыйналып, элдин бардыгы бийликтин адилетсиздигин көрүп, ошол кыйналгандан чыккан эч бир лидерди чыгарабыз деп 5-октябрда чыккан эмеспиз. Мына мен силерге айтып коеюн. Кечке чейин 2 сааттан берип күтүп атканбыз. Кечки саат 8'te желек көтөргөндөр пайда болгон да. Желек көтөрүп келип, ак үйдү көздөй элдерди сүйрөгөн. Мен карасыңар, менин ошондо деген прямой эфир кылганмын 5-октябрда. Ошондо деген музейдин арт жагынан бир 50 киши келип туруп, элдерди ак үй жакка бурганга аракет кылышкан. Биринчи агым барып кайра келген. Бирок эл деген эл экен да, көбөйүп кеткен. Анан үстүнөн Жээнбековго дагы элдин бардыгы наразы болуп калганда. Ошондон кийин ошол мезгилде колдонуп кетишти да. Көп адамдар кимиси колдонду билбейм, бирок
Ак үйдү басайын деген эч кимде эле ой жок болчу. Ак үйдү өрттөйүн. Анан Жээнбековду кубалап ийин дегенчи. Кечке чейин эч кимде эле кыйкырамайсың. Анда санда адамдар чыгып эле Сооронбай кетсин деп кыйкырышкан. Бирок эч кимде эле андай Жээнбековдун кетишине деле андай пикет болгон эмес. Ошон үчүн чындыкты да карайлы. Чындыкты да карайлы. Чындыкты да мындай түз карап жашайлы. Кыргызстан, кыргыз эли. Биз бир лидерди даңазалай бербейчи. Анан ал лидерге каршы айтып койсо эле аны саап кетем, өлтүрүп кетем дей бербейли. Ошон үчүн ошол видео ролик тараткыла. Садыр Жапаровдун тарапташтары уккула. Мен да Садыр Жапаровдун колдоймун, шайлаймын. Бирок уккула. Силер ушинтип бирөө каршы айтып койсо, даже каршы айтпай эле бирөө торамс айтып койсо эле аны өлтүрүп кетем, жирип кетем, үйүнү өрттөп кетем дей бербегиле. Силер бул аркылуу Садыр Жапаровдун авторитетин түшүрүп атасыңар. Бүт элдердин бардыгы айтып атат. Бул Садыр Жапаровдун тарапташтары бүт зектер экенинен кийин бирдеме десең эле сөгүнү менен өлтүрүп кетем деп. Силер джунгли законун алып келе деп атасыңарбы? Бизге джунгли законунун кереги жок. Бизге деген ар бир адамдын укугун коргогон өлкө керек. Мыйзамдуулукту сактап, ар бир адам бирөөнүн укугун, бирөөнү сыйлаган, бирөөнүн көз карашын, бирөөнүн ой жүгүртүн сыйлаган ушундай өлкөдө жашагыбыз келет. Джунгли законунда жашагыбыз келбейт. Эгер джунгли законун алып келебиз деп атсаңар, бул туура эмес. Бул эртеңки күнү силерге дагы бирөө келип туруп, күчтүүрөөк келип туруп, силерди да сөгөт, силерди да сабайт, силердин да үйүңөрдү өрттөйт. Ошентип бири-бирибиздин үйүбүздү өрттөп, бири-бирибизди сөгүп сагып, монтип бири-бирибиз менен тыртмалашып жүрө берели. Ошон үчүн эртерээк акылыңарга келгиле Садыр Жапаровдун тарапташтары. Колдойбуз дегендерчи. Бирөө каршы чыгып айтып койсо эле, аны сөгүп эле, аны өлтүрөм деп эле, анан ага телефон чалып эле, анан үйүң каерден, каякта жүрөсүң деп калбайчы. Мен Бишкекте эле жүрөмүн. Такси кызматында иштейм мен Бишкектин любой жеринен таап алсаңар болот. Силер айтып аткан джунгли законунда мен жашаганмын. Мен коркпоймун. Билип койгула. Джунгли законунда жашаганмын. Казармандын балдардын бардыгы джунгли законунда жашаган. 80-жылкылар бүт ошол джунгли законунда чоңойгонбуз биз. Биз билебиз ал законду. Ал чөйрөнү да билебиз. Ошон үчүн силерге айтып кетемин. Садыр Жапаровдун тарапташтары. Сөгүнүп сагыңарды өлтүрөм менен житирем деп укук коргоочулар, полиция, жанагы Бакай деген кишини мындай тартипке салбайсыңарбы? Ар кимди эле барып эле үйүн өрттөп кетем менен житирип кетем деп элечи. Кишилерди чогултуп барып эле ызылатып атат. Бизде мыйзамдуулук деген барбы? Мында бирөө сүйлөй алабы? Өзүнүн оюн айта алабы? Ошон үчүн мен азыркы бийликке да өкмөткө да кайрылып кетем. Ошону контролго алгыла. Ар кимди өлтүрүп кетем, житирип кетем анан деп эле бири-бирин эме аткандарды ушуну тототкула. Же болбосо лидерлер Садыр Жапаров, Садыр Нуркожоевич, Садыр Байке өзүңүз чыгып айтыңыз могу тарапташтарыңызга. Мен да сизди колдоймун. Мен да сизди шайлайм, бирок айтып коюңуз. Андай кылбагыла деп. Мадумаров, сиз да чыгып айтыңыз тараптарыңызга. Мага жаман аткан, менин кемчилигимди айткан адамдарды сөгүп сага бербегиле. Алар менен мушташып согуша бербегиле деп. Айтыңыз сиз дагы. Дагы ким бар? Өзгөчө ушу Мадумаров менен Садыр Жапаровду колдогондор кырылып атасыңар да бири-бириңер менен. Андай болбогула. Садыр Жапаров дагы, Мадумаров дагы башкасы дагы бардыгы президент болом деп аттанып атат. Бардыгынын өзүнүн көз карашы, ой жүгүртүүсү бар. Бардыгынын өзүнүн идеясы бар. Кыргыз эли силеринде көчө айтканмын мен. Жаштарга кайрылып кетем. Жаштар, болду эми. Ар кандай саясатчылардын ташы болбой. Саясатчылар силерди мени колдонуп келет. Таш катары колдонуп келет. Өздөрүнүн оппоненттерин жеңиш үчүн силер сыяктуу, мен сыяктуу жаштарды
таш катары колдонуп ак үйдү мына канча жолу талкалатып, канча жолу эмелерди кол атты. Болду эми жаштар, бирөөнүн ташы болбойлу, бирөөнүн куралы болбойлу. Могу акылды Кудай эмне берди ушул акыл менен, сөз менен, билим менен, жашынакай мыйзамдуулук менен, күч менен эмес. Күч менен Кыргызстанды башкарбайлы, же күч менен бир юристке неме кылбайлы, бир юристке үстөмдүк кылбайлы. Güç менен эмес, билим менен башкаралы, билим менен жашайлы. Кыргызстан билим менен болсун, güç менен эмес. Ошондой güç башкарган өлкөнү каалап жатасыңарбы? Мен каалаган жокмун. Güç башкарган өлкөдө ал жерде сенин досторуң, сенин группировкаң, сенин талпаң күчтүү болсо, ошолордун гана сөзү. Ал жерде мыйзам деген жок. Мыйзамдуулук деген жок. Ошон үчүн жаштарга кайрылып кетем. Болду. Саясатчылардын куралы болбойлу. Саясатчылардын куралы болбойлу. Акылыбыз менен калчап, жашынакай билимдүү адамдарды колдойлу. Депутаттыкка жалаң юридический образованиясы бар, юридикалык билими бар. Жалаң юристтер барсын, жаштар. Жаш юристтерди көрдүм. Өзгөчө жаш юрист кыздарды көрдүм. Жөн элечи. Такылдап, так сүйлөгөн кыздар десе эркектер наразы болуп калбагыла. Эркектер да бар экен, юрист эркектер. Бирок юрист эркектер. Силер болсочу, ар кандай саясаттардын тилине кирип кетип атасыңар. Силер саясатка кирип кетип атасыңар, саясаттылардын артынан ээрчип кетип атасыңар. Бизге карагандачы эркектер, кыздар кыйын экен да. Уже кыздарга баа берип атам. Кыздар кыйын экен. Кыздар өзүнүн оюн ачык айтып, ошо юрист кыздарчы, өзүнүн оюн ачык айтып, мыйзамды тактак айтып, мындай үмүт пайда кылды да. А эркектерди карасаңчы. Эркектер, эркек юристтер, силер болсо бир саясатчынын артынан эле коло бере бергилечи. Бир саясаттын артынан коло болчу. Эркектин табиятында ошондой бар. Постоянно мондай балдар керек же, талпа керек, мондай группировка керек да. Ушинте берсек эркектер, эртең күнү Кыргызстанды аялдар башкарып баштайт. Эркектерге ишеним кетет. Мына ушул 30 жылдан бери жалаң эле эркектер башкарып келатат да. Аялдардын ишеними, биздин коомдун ишеними кетип баштады. Ошон үчүн эркек дагы, кыз дагы, жаш кыздар, жаш балдар, юрист балдарды депутаттыкка алып келишибиз керек. Көрүп атасыңарбы, жаш юрист кыздар, балдар бар экен. Ошолорду колдойлу. Ошолор парламентке барсын. Парламентке барып, ошолор башкарсын Кыргызстанды. Бир адам башкарсын деп мен деле ойлогом. Бир адам башкарса жакшы болот го депчи. Бирок бир адам башкара албайт экен. Себеби бир адамдын айланасындачы түркүн адамдар бар да. Өзгөчө